Сокулуктун центринен 43 000 долларга ушул үй сатылат. Жакшы жери, природный газ бар, жери 6,5 соток жана Глобус, базар, парк жана башка керектүү объекттин баары жакын экен. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда, ээси Тел деп жазылып турат. Сатылуучу үй Сокулук, Шопокова көчөсү, 11А даректе жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн Сокулуктун центринен Фрунзе көчөсү жана Калина көчөнүн кесилишинен жолдун өйдө тарабына карай жүрөсүздөр. Бир аз эле жүрүп, сол тарапка бурулсаңыздар, үй жайгашкан. Центральный жолдун өйдө тарабы болуп калат. Анан бул чоң жолдон жүргөн маршруткалар көп эле бар. И сиздер Калина менен да кирсеңиздер болот жана бул жактан глобусту көрүп турасыздарбы, туугандар? Мына глобусту. Ошол глобустун туш тарабы менен мындайынан кирсеңиздер болот. Военкоматтын жаны менен экен, туугандар. Калина көчө менен келесиздер. Эки тараптуу көчө бүткөн жерден эле сол тарапка кирген көчө бар. Ушул жерден кирсеңиздер, сатылуучу үй жайгашкан. Дагы бир ориентир: бул жагында Калинка деген дүкөн, туугандар. Жанакы жол менен түз келесиздер. Келатканда эле мынакей ушул үйдү көрө аласыздар. Участогу аянты, жана айткандай, 6,5 соток. Эң эле түндүк чек ара экен, могу жерден түз ары карай кетет. Түштүк чек арасы бул жака чейин болуп калат, туугандар. Жолдор кенен, транспорт менен кенен келип, кайрылып кирип кетсеңиздер болот экен. Электр энергиясы бар, природный газ кошуналарда бар, келиптир, киргизип алуу керек. Суусу бар, туугандар. Андан ары дагы эмне маалыматы? Мектеп төрт мектептин ортосунда. Кааласаңыздар, бул жактагы эки мектепке балдарыңыздар жөө барат, кааласаңыздар, бул жактагы эки мектепке балдарыңыздар жөө барып келе алат экен, туугандар. Кошуналар, райондун көрүнүшү. Андан ары түштүк чек ара мынакей бул жактан. Анан негизи боюнча жер бир аз дагы бери жактан забор кылынат экен, могу жака чейин экен, туугандар. Мындайынан түз кетет. Забор кылсаңыздар, ушул жагынан кыла алсаңыздар болот. Так, участоктун мына бул түштүк тарабында көргөзө кетейин. Негизинен кааласаңыздар, машина кирип чыкканга бул тарабынан деле бир заезд кылып койсоңуздар деле болгудай көрүнөт. Андан ары короосуна киребиз. Бул жерде узун туурасы 13кө 6 болгон үй. Так, анан бул жагында да кенен бош жери, алма бактары, туугандар. Бул жагында дагы мынакей бош жер. Кааласаңыздар, чоң үй, кааласаңыздар, кошумча курулуш аласыздарбы, кенен эле бул жерге дагы бир үй, кошумча курулуштар кенен эле баткыдай көрүнөт. Документтер боюнча кызыл китеби, дагы керектүү документтин баары ээсинин колунда экен, туугандар. Алсаңыздар эле оформление дейт, документтердин баары жайында. Анан бул жакта центр жакын, банктар, аптекалар, парк, базар, Глобус, военкоматтын туш тарабы эле болуп калат. Анан дагы бир айтчу нерсе: сиздер машина менен жанакы мен көргөзгөн жол менен келсеңиздер деле болот жана могу кошунанын үйүнүн арты жагынан мындайынан жөө деле базарга бат эле түшүп чыксаңыздар болот, туугандар. Мындайынан жөө кирип чыкканга дагы чоң жолго жолу бар экен. Андан ары бул үйдүн кире бериши, прихожкасы. Үйдүн ички тарабынан дагы раковина орнотулуп, суу чыгарылган, кенен прихожка экен, туугандар. Так, андан ары киребиз. Бул жерде бир бөлмө, батыш тараптан терезеси жана бул жердеги баардык бөлмөлөр могу печка менен. Бул чоң зал дагы, кийинки бөлмө дагы ушул печка менен жылыйт экен. Бул жакта зал, чыгыш тараптан терезелери мынакей. Так, андан ары бул жакка карай киребиз. Дагы бир бөлмөсү мынакей. Бул жакта сырткы кажаткана, туугандар. Бул үйдүн түштүк тараптан көрүнүшү жана чыгыш чек ара мынакей бул кошуна болгон сеткага чейин болуп калат экен, туугандар. Баасы бул үйдүн 43 000 доллар. Реальный клиент менен дагы сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0563 27 71, 0563 27 71, туугандар. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.